Тажикстан менен чектеш турган Каравагайлы төрткүл суу сактагычынан алынган бир куп суу менен эгин аянттарын суугарат. Ошол эле учурда айылдын жогору жагында жер астынан чыккан суулар пайдалануусуз калып, Тажикстандын аймагындагы 10 гектар жер аянттары сууга суу менен камсыздалууда. Азыр өтүп кетип атканын себеби бу жактагы кызыл белден түшкөн суулар. Анан şu Kızılbel'den düşkün neyizgi sular arık arıktan mınçalık çoğun emez kişinin kazılgan zavirlerden su paydalanılbay ile hiç kim Kırgız paydalanışka mümkünçülügü yok ile Kazılbay ile Tajikistan'a ötüp kete öter. Kırgızstan'ın aymağında turgan suunu paydalanı üçün koşumça arık kazu zarılçılığı var. Buğa çeyin cumuşlar baştalıp çegaranın çeçilbegeninden toktop kalgan. Karavagay hükümetinin başçısı Abdikarim Kalambekov Kırgızstan'da negin talalarından sırgıp çıkan sulardan Tajikistan'a köp ötkönünün koşuna ölküde ulam yerler kengeyip çegarada masele jaralıp jatat deyt. Bugün künde şol su disiplinle Tajikistan'a ötüp kete öter. Sebebi al suudu burganga mınal jerdegi bir jerden kazıp baştaganbız delimitasiya demarkasiya bolup kalsa anda bizdin traktörler korkpoy kaza beret. Al jerde bayağı anıktalbagan aymakta kazıp baştap toktolup kalgan. Al em bular oşonun üstünden ketip atkan suular da. Eger de nargı kazılsa Tajikistan'a 1 gramda su ötpöy. Tajikistan'a ötkön suunun arkasından Tajikistan'da jılma migrasiya bolup atat dagı. Şol bizden ötkön suu menen alar bizge karap jılıp kele jatat. Айыл өкмөттөгү 1600 гектар суугат жерди суугаруу үчүн төрткүл суу сактагычынан келген сууга акы төлөшөт. Жер астынан чыккан сууну айылга буруп алышса, дыйкандар акысыз жана өзгөлтүксүз суу менен камсыз болмок. Кызылбелдин астында 680 метрлик жаңыдан казыла турган жер бар. Ошол 680 метрди кошсок, бизде ушул азыр 200 литр суу болуп аткан болсо, 600 литрге чейин суу көбөйөт дагы. Биз төрткүлдө сууду аз алып калабыз да, бир куп суу алчу болсок, Төрткүлдөн 300-400 литр алсак, буяктагы 600 менен бир куп суу эл толук камсыз болот дагы. Төрткүлгө дагы, башка чарбаларга дагы пайдасы тийип, биздин алты адырга дагы сууду шоял аркылуу берсек болот да. Жазгы талаа жумуштарына карата Баткен районундагы 100 чакырымдай каналдар оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, суугат мезгилине даяр. Райондук бийлик айыл өкмөттөрүндө ички арыктарды тазалоо боюнча дыйкандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Жазгы талаа иши. Биринчи үйүңнүн алдагы арыкты тазалаштан башталат.